Мынтип сабак өтпөйт, мынтип кой кайтарат. Бул текеберлик. Эмнени билет элеңер, баары үйрөнө албайсыңар деген. Кийин эч качан окуучуларды «тур» деп айтпайбыз. Мындай кылып сөөмөй менен көрсөтмөй, адамзатка көрсөтүлбөйт. Бул кезөө, сөөмөй менен мээлеп кезөө. Бул жаман адат. Адамды кезебе дейт. Өлгөн адамды да көрсөтө албайсың. Мүрзөнү көрсөткөнгө акыбыз жок. Мынтип колуң сыңгыр деп коет. Ошол эле мезгилде «тур» деп атканыңда, мынандай каалаганда, мына үчөө өзүңдү айтып атат. Өзүңчү, сен тур, сен сүйлөгөндө, кээ бирөө болсо мынантип алат го, бул такыр болбойт. Мына өзүңдү кара деген сөз. Муну баарыңыздар эле билсеңиздер керек, билгендер бар араңыздарда. Бирок мынаны эч ким айта элек, мен айтып коеюн сиздерге. Алланы кара. Мындай ишарат менен кошо. Асан, Үсөн, айтчы, кызым. Бул эмне деген сөз? Коркпо, тура бер, мен өзүм жардам берем деген ишарат менен айтабыз.